بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اكتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Абу Хурайра деген сахаба бар. Кимдер гана билбейт Абу Хурайра. Абу Хурайра, андан Аллах ыраазы болсун. Хадис илимине кайрылып, хадис китебин ачсаңыз, баардык хадис китебинин биринчи бөлүгүндө Абу Хурайра радиаллаху таала анхудан риваят кылынган хадистер биринчи бөлүккө жайгашат. Анткени бул инсан, бул улуу сахаба Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан эң көп хадисти жаттаган, эң таза хадисти жаттаган улуу сахаба болгон. Абу Хурайра мындай дейт: أن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خير أن يقرأ فيه القرآن. Эгерде бир үйдө Куран дайым жаңырып окулуп турса, дайым Куран окулуп турса, анан ошол Куран окулган үйдөгү ийгиликти Абу Хурайра ушинтип чечмелеп баяндап берип атат. Ошол үй негедир өз ээсине, үй бүлө мүчөлөрүнүн бүт баарына өтө кенен, ким келсе деле бата бере турган деңгээлдегидей болуп, көздөрүнө сонун чоң үй болуп көрүнөт. Периштелер келет, ороп турат урокчулуга. Жин шайтандар ошол үйдөн безип качып турат. Ийгилик ошол үйдү коштоп турат. Үй ээсине кенен болот дегени ал үйдүн бөлмөсүнүн ичи эмес, балки үйдүн ичинде жашап жаткан инсандын жүрөгү да ошондой кенен болот. Субханалла! Куран окулган үйдүн ичинде, Куран үнүн уккан үйдүн ээсинин да жүрөгү кенен болот. Эч качан үйгө келген конокко кабагын кашып жүрбөйт. Ошон үчүн ал үйдү ийгилик жана береке коштоп турат деп атат. Жин шайтандар качып турат, периштелер ороп турат чуркап. Үй ээсине үй өзү хан сарайдай болуп турат. Мейли, ал бир эки бөлмө, убактылуу время болсо дагы, негизгиси анда Аллахтын сөзү окулуп атат, анан угулуп атат. وأن البيت ليضيق على أهله وتهجره الملائكة وتحضره الشياطين ويقل خير أن لا يقرأ فيه القرآن. Эгер бир үйдө Куран окулбай калса, Куран жерилип калса, жерил деген түшүнөбүздөр, эч ким окугусу келбей калат, окугусу да келбей калат. Куранды ким окубаса жана жерип калса, ал үй өзүнүн ээсине жана үй бүлө мүчөсүнө ушунчалык тарып кетет, ушунчалык тарыйт. Өзүнүн үйүнүн ичинде инсан өзүнүн жүрөгү сыгыла баштайт. Жин шайтандар ороп алат. Периштелер жерип кетет аны. Ал жерде болбойт периштелер. Ал жерден береке качат деген, Кудай сактасын. Ушундай ыйык Курандын күнү, майрамы болгон ыйык Рамазан айында Куран окулбаса, анан. Качан окулат? Ыйык Рамазан айында Куран окулуп угулбаса, анан качан угулат? Ыйык Рамазан айында өлкөбүзгө, өзүбүзгө дуба кылбасак, анан качан дуба кылынат? Ыйык Рамазан айында, Абдулла ибн Масуд айткандай, ыйык Рамазан айдын кирип келишине биз башкача көңүл бурчу элек. Кантип десе, эй, мен Рамазанда Аллахтын мээримине бир чөмүлүп алайынчы, мага берилген бир мүмкүнчүлүк, азыркы менен айтканда, шанс. Бирок Алланын мээримине чөмүлүш үчүн эң болгону мен мени жамандагандардан биротоло кечирдим, мен да бирден кечирим сурап алайын деп адалданып, анан Рамазанга кирип кетчү элек дейт. Бүгүн кечиришпесек, анан качан кечиришебиз? Бүгүн катташпасак, анда качан катташабыз? Ошон үчүн Ахмад ибн Ханбал айтат: мен бир күндө 100 жолу Аллахтан тиленип, чын жүрөгүмдөн, жүрөгүмдөн түтөп, ичим сыртыма чыгып, ушинтип дуба кылам. 99ун өлкөмдүн бүтүндүгү жана тынчтыгын Аллахтан сурайм деген. Бирөөсүн гана, акыркысын, үй бүлөмдү да тынч кой деп, бирөөсүн гана өзүм сурайм. Калган 99ун өлкөмө жана өлкөмдө турган мусулмандарга Аллахтан тынчтык сурайм деген. Бүгүн сурай албасак, качан сурайбыз дейдир. Бүгүн Куран окубасак, анан качан окуйбуз? Бүгүн Куран укпасак, анан качан угабыз? Ошон үчүн мен дайыма айтам, аалымдардын сөзү: Рамазанда бирөө жарым Куран ачып эле окуп калса, демек, ал калган 11 айды Куран жана башка исламий китептерди ачып окуу менен жашоосун уланта алат. Ким ыйык Рамазан айында Куран ачып окуй албай калса, демек, ал 11 айды Куран эмес, башка диний китептерди да ачып окуй албай калат. Жүрөктөр нурдана турган, жүрөктөр тазалана турган ай. Бул мүмкүнчүлүк чыгып келе турган болсо, анда аны эч нерсени сарптап болсо дагы, дүнүйөнү сарптап болсо дагы, Рамазанды байлап кайра кайтара албайбыз да. Келгиле, кайда Аллах өз аятында баягы кайталайт: وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Мен Куранды силер үчүн жаттоого өтө оңой кылып түшүрдүм. Бар эми бенделердин арасында менин сөзүмдү жаттай турган? Деп Аллах суктануу менен өзүнүн бендесине, өзүнө тартуу менен ушинтип аят түшүрдү. Куранды толук баштан аяк жаттап ал дегенден алысмын. Эч кыл десе, каттанып окуп калалы. Окуганыбыз пайдаланып, бир 10-15 сүрө жаттап калалы. Жаттагандарыбыз бир эмес, бир канча жолу хатам кылып калалы, иншалла. Келиштикпи? Амин. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. Аллахым, ыйык Рамазан айында өзүңдүн ыйык үйүңдө кол көтөрүп, алакан жайып, өзүңдөн сураганыбыз: кылып аткан таат ибадаттарыбызды, тутуп аткан орозолорубузду кемчиликсиз кабыл кылгын. Кээде билип же билбей сүйлөп алган каталык жана ката жасаган иштерибизди өзүң кечиргин. Аллахым, сен өзүң кечиримдүүсүң. Туткан орозобузга, түнкү ибадаттарыбызга, өзүң жана пайгамбарыбыз убада кылгандай акыбызга, сыйлыкка, бейишти гана бергин. Бирахметика я.